Бул курсту биохимия менен баштайбыз. Башты айтканда клеточная биология менен. Биохимический молекулаларынан кийин энзимдер, белоктор, углеводдор, ошолорду өтүп андан кийин анан клетка өтөбүз. Клетканын ичиндеги процесстер синтез, ДНК, ошол эле учурда гликоген, глюкозанын талкаланып, энергиянын пайда болушу, синтез белка ошого окшоп процессорду өтөбүз. Бүгүнкү сабакта болсо химический компоненты ЖВО, башчы айтканда мен силерге жөнөткөн китептин 3-главасын өтөбүз. 3-главасында так бул жакта эмнелерди өтөт экенбиз? Биохимияга кириш, андан кийин углеводдор, липиддер, аминокислоталар, белоктор, эң акырында ДНК, РНК, нуклеиновый кислоталарды өтөбүз. Анан биохимический молекулалардын определениялары. Ошол жерде биохимический молекула барбы, жокпу? Оларды өтөбүз. Башта айтылган болсок, биохимия дейт эмнени окутат дейт? Изучает структуру функционирования организма на уровне клетки, молекулы, атомы, как работает биологическая система дейт. Мисалы үчүн бир вещество бар, инсулин деген бир вещество кантип организмге влияет этет? Же ошол эле учурда суу молекуласы организмге кандай таасирлерди берет, кандай функцияларды аткарат? Ошолорду окутат дейт. Биохимия менен кайсыл наукалар связаны дейт? Мисалы үчүн генная инженерия деле биохимия менен байланышы бар. Биотехнология ген биохимия менен байланышуу бар. Ар түрдүү генетический ооруларды изилдөө дагы мисалы үчүн биохимия менен байланышы бар. Биохимия деген организмди клеткалык уровеньде, клеткадан алдыңкы молекулалык уровеньде окуткан бир илим, биологиянын бир тармагы. Эми организмде кездешкен ар түрдүү заттар бар, мисалы үчүн алар водород, углерод, азот, кислород, фосфор, сера деген булар бул жакта көрсөтүлгөндөр. Бул жакта көрсөтүлгөн могу биринчи группа болсо, булар организмде эң көп кездешкен заттар. Булардын ичинен бул жакта могу көрсөтүлгөн төртөөсү организмдин 96% түзөт. Водород, углерод, азот, кислород. Бүгүнкү сабактын эң основной ошо водород, углерод, азот, кислород жөнүндө болот. Анан клетканын ичинде ошол эле учурда могу натрий, магний, хлор, кальций деген да веществолор бар. Булардын концентрациялары биркиге салыштырмалуу анча аз. А если бир веществонун клетканын ичинде бир веществонун заряд боло турган болсо, плюс же минус заряд боло турган болсо, аларды биз эмне деп айтат экенбиз? Ион деп айтабыз. Ион деген клетканын ичинде организмдеги молекулалар, если заряды бар болсо. Анан ошол эле учурда мисалы үчүн марганец, железо, кобальт, медь, цинк деген веществолор бар. Булар заряды жок акыбалда кездешет. Ошон үчүн буларды эмне деп айтат экенбиз? Микроэлементтер деп айтабыз. Организм ичиндеги эң основной өзү микроэлемент анан макроэлемент деп бөлүнөт. Макроэлементтерге бул жактагы могу веществоларды киргизе турган болсок, микроэлементтерге болсо основной могу калган 3 негизделген группа микроэлементтерге кирет. Эми клеткада же организмде кездешкен эң основной булар 20га жакын заттар. Булардын кээ бирлери биз животный организмдерде кездешет, кээ бирлери растенияларда кездешет. Организмдерге салыштырмалуу бул кездешүү жанасы проценти же кездешүү концентрациясы өзгөрөт. Андан кийин биологический значение водорода, кислорода, азота, углерода связано основными их валентности равны соответственно 1, 2, 3, 4. Эми водород бул жакта сүрөтү көрсөтүлгөн, могу водород H менен көрсөтүлгөн. Андан кийин могу көрсөтүлгөн кислород бул болсо азот. Бул азот анан эң акыркысы бул болсо микен углерод. Эми валентность деген нерсе бар. Валентность деген бизге пока мондай түшүнсөк болот. Валентность деген бул канча связь кыла алат. Мисалы үчүн водород бир эле связь кыла алат. Бул дегенде бир эле бош электрону бар. Мисалы үчүн кислород 2 связь кыла алат. Бунун бул жакта 1 анан бул жакта болсо экинчи бош бул жакта 1, бул жакта болсо 2 эмнеси бар экен? Бош электрону бар. Башкача айтканда бул валентности 1 болсо бунун валентности канча экен? 2 экен. 2 связь кыла алат. Ошол эле учурда азоттун валентности 3. Башкача айтканда 3 связь кыла алат. А углероддун болсо жанасы валентности 4. Башкача айтканда бул 4 связь кыла алат. Ошон үчүн эң основной атомдор дейт булар.
şu vadarat, kislorod, azot, uglerodun 1 2 3 anan 4 deyip süz qıla alat deyip. A uşul mo vadarat, kislorod, azot, uglerodtordun qılğan süzün biz ne deyip atken biz kovalentnaya süz deyip atabız. Kovalentnaya süz, ionnaya süzlardın ayırmaların biraz tüşündürgen hareket qılas sabaqta. Sal üçün natri xloriddin içinde süz, sal üçün bul jaqta natriden plus degen zaryad bolat. Хлордун минус деген заряд болот. Ошон үчүн булардын арасында связь болсо, ионная связь деп аталат. Бая жана айтканбыз, заряд бар молекулаларды иондор деп айтабыз. А булардын ошо зарядтардын ортосунда пайда болгон связь болсо, ионная связь деп айтабыз. Дагы биздин могу молекулалардын атомдордун углерод, азот, кислород, водороддун ортосунда болгон связьдерди болсо, биз эмне деп айтат экенбиз? Kovalentnaya süz деп айтабыз. Ошондо водород 1 kovalentnaya süz кыла алат, кислород 2 kovalentnaya süz кыла алат, азот 3 kovalentnaya süz кыла алат, углерод болсо 4 kovalentnaya süз кыла алат. Бул жакта мисалы үчүн метандын молекуласы берилген. Бунун молекуласын жаза турган болсок мындай болот. CH4. Мисалы үчүн бул жакта 1 CH, 2 CH, 3 CH, анан 4 CH. Башча айтканда ар бир водород бирден kovalentnaya süз кыла алат. А углерод болсо бул жакта канча? 4 kovalentni süz qılıb çatat. Oşonu misal versek bolat. Kovalentni süz men ionnaya süzün ayırmasını gördük. Andan keyin bul jaqta bizim organistik molekulalardın içinde en asanlı skeletti mo suratta görüp turganlarda emne tüzöt eken? Uglerodtor tüzöt. Uglerod organistik je biologistik molekulalardın skeletini tüzöt. Значение углерода определяется способностью атома соединиться друг с другом, образуя цепь или кольца, как показано на рисунке 3 на 3. Получается, мне было бы, что если учитывая углерод, молекула лары, джонекой или цепь трудно должен кун, цепь трудно должен кун, джонекой трудно должен кун, что если учитывая мне было бы, мандай кольцо трудно, где тоголок шакекче трудно должен мүмкүн дейт. Что если учитывая, анан дагы бир нерсе айтып кетиш керек болгон, дагы бир нерсе айтайлы, бул жактан сүрөттү карай турган болсоңор, бул жерлерде бирден гана CH бар, а бул жакта болсо 2ден CH бар. Бирок общийде карай турган болсоңор, углероддун бардык жерде 4 эле CH кыла алат. Бул жакта мо углероддун карай турган болсок, 1, 2, 3, 4 CH кыла алат. А бул жакта углероддун карай турган болсок, бул деле 1, 2, 3, 4 CH кыла алат. Башча айтканда, углерод өзү менен өзү 1 CH кылышы мүмкүн. Двойной эки связь кылышы мүмкүн и тройной связь кылышы мүмкүн. Муну бир связьди простой деп айтабыз. А моя экосум болсо двойной же тройной болсо эмне деп айтат экенбиз? Сложный связь деп айтабыз. Ошондо углерод өзү менен жалаң простой связьдарды башча айтканда бирден гана ковалентный связьди да түзүшү мүмкүн. Ошол эле учурда бул жакта сүрөттө көрсөтүлгөндөй бул жердегидей эмнелерди кылышы мүмкүн экен, двойной связьдарды дагы кылышы мүмкүн дейт. Башча айтканда сложный связь дагы кыла алат. Эмпирическая структурная формула, например, бензола дейт. Мисалы үчүн бул жакта могу бензол деген молекула. Бул бензолдун молекуласын карай турган болсок, бензолдун молекуласында канча 3 двойной связь бар экен. Ошол эле учурда 3 простой связь бар экен. Анан ар бир углерод атомуна эмне байланган экен? Биздин бир водород атому байланган. Башча айтканда бул жакта бунун могу эмпирическая формула же жөнөкөй формуласы деп аталат. А бул болсо эмне кандай эмне деп аталат экен? Бул структурная формуласы деп аталат. Структурная формула башча айтканда атомдордун кандай жайгашкан экенин көрсөтөт. Мисалы үчүн бир атом бул жерде жайгашкан, бир атом бул жерде жайгашкан, бир атом бул жерде жайгашкан деп атомдун бесополошениясын көрсөтсө ал структурная формула деп аталат. А жөн эле мындай канча атом бар экенин көрсөтсө ал эмне деп аталат экен? Эмпирическая формула деп аталат. Бензолдун ошондой эмпирическая формуласы анан структурная формуласы бар дейт. Эми организмдин ичинде атомдордон башка дагы группалар бар. Группа деген не? Группа деген
организмдин ичинде же клетканын ичинде же процессе булар реакцияга бир кирет. Ошол реакциядан бир чыгышат. Башча айтканда, бул жакта мисал катары карай турган болсок, биякта гидроксилная группа бар. Гидроксилная группа водород менен кислороддон турат. Мунун орусчасын жазып койлу, гидроксилная группа. Гидроксилная группа. Бул мисалы үчүн реакцияга бир кирет, и реакцияга бир чыгат. Булар көбүнчө эмнелерде кездешет экен? Булар көбүнчө спиртте да кездешет. Бул жакта сүрөттөр жакшыраак көрүнсүн деп англиче китептен алабыз. Силер окуп аткандарда тайларды карасаңар, тайларда булардын апрелинялары бар. Ошол жактан да көрүп алсаңар болот. Андан кийин мисалы үчүн карбонилная группа деген бар. Карбонилная группа эмне экен? Карбонилная группа бул жакта бир углерод бар, анан углеродго двойной связь менен байланган эмне бар экен? Кислород бар. Карбонилная группа эки түрдүү болушу мүмкүн. Карбонилная группа мондай карай турган болсоңор, эки углероддун ортосунда келген карбондо да болушу мүмкүн. Ошол эле учурда скелеттин аягында да келиши мүмкүн. Башча айтканда, если эки жагынан тең углеродко байлана турган болсо, буну кето группа деп айтабыз. Кето группа дейбиз. А если скелеттин уш жагына келе турган болсо, мондай болот. Башча айтканда, бир жагына водород байлана турган болсо, анда биз аны эмне деп айтат экенбиз? Альдегидная группа деп айтабыз. Ошондо эмне карбонилная группанын эмне түрү бар экен? Эки түрү бар. Кето группа, анан кийин альдегидная группа деген түрлөрү бар. Муну дагы тайлардан көрсөңөр болот. Бул жака да жазып койлу, карбонилная группа. Анан карбоксильная группа бар. Карбоксильная группа деген если бир молекулада карбоксильная группа болсо, ал молекуланы биз эмне деп айтат экенбиз? Кислота деп айтсак болот. Мисалы үчүн кислоталарда көп кездешет бул группа. Ошол эле учурда амино группа бар. Амино группа болсо, наоборот, кислоталарда эмес, эмнелерде көп кездешет экен? Щелочтарда көп кездешет, основанияларда көп кездешет. Булардын анан кандай функциялары, кандай атомдордон турат экенин бул жактан сүрөттөн карап жатташ керек и дагы бир аз мисалдарым болсо, орусча тайлардан өзүңүздөр окуп аласыздар. Анан үчүнчү группа бар. Үчүнчү группа эмне экен? Субгидролиная группа. Субгидролиная группа эмнеден турат экен? Сера плюс водороддон турат. Бул да реакцияга бир кирет, реакцияга бир чыгат. Аминокислота цистеин биздин эң основной аминокислота болгон цистеинде кездешет. Буну белокторду өтүп атканда кайра башынан өтөбүз. Биологический молекулаларда көбүнчө аминокислоталарда гана кездешет бул группа. Анан үчүнчү группа фосфатная группа. Группа фосфата же фосфатная группа десек болот. Фосфатная группа эмнеден турат экен? Төрт водороддон ортосунда жайгашкан фосфордон турат. Бул болсо көбүнчө эмнеде кездешет? Биздин ДНКларда кездешет. ДНК, РНКларда кездешет. ДНК анан РНКларда кездешет. Үчүнчү группа болсо биздин эмне экен? Метилная группа. Метилная группа болсо бул дагы ДНКларда көп эле молекулаларда кездешет. Мындай мисал катары карай турган болсок, мондай бир группа. Буну же бул жакта сүрөттөн карай турган болсок эмне экен? Бир углеродко үч водород атом байланган группаны биз метил группасы дейбиз. Бул дагы реакцияга ушул группа түрүндө кирет, группа түрүндө чыгат. Организмде кездешкен ошо жети группанын атын, карбонилная группаны экиге бөлгөндө 8 группанын атын билишиңер керек. Андан кийин измалык молекул большинство в организме содержится вот 60% 5% дейт. Организмде 60%-тан баштап даже 95%-ке чейин эмне кылат дейт? Суу түзөт дейт. Мисалы үчүн дарбыз бадыранга окшогон организмдердикин мөмөсүн эсептеген болсо, дарбыздыкына 98%-ке жакын суу болот. Ошол эле учурда андан калган уже калган мындай кургак сухой веществаны кайсы молекулалар түзөт экен? Биздин сахарлар же полисахаридтер же алардын мономерлери моносахаридтер түзөт. Андан кийин нуклеиновый кислоталар бар, белоктор бар, липидтер бар. Ушулар биздин эмнени түзөт экен? Клетканын же сухой вещества. Сухой вещества деп ушуларды айтабыз. Булар башча айтканда клетканын эмне кургак массасын түзүшөт. Ошолорго эң основной биздин бул жакта көргөн төрт органический молекулалар кирет. Анан булардын жанында да витамин,
ошо окшоо веществолор бар, эми витаминдер булак неорганический веществолор. Булар болсо биздин бүгүн өтө турган нелерге организмдин ичинде кездешкен органический же биохимический молекулалар. Эми бүгүнкү жананы баштай турган болсок, бүгүн биринчи биз эмнеден баштай эткенбиз? Вададан баштайбыз. Баштай айтканда суу молекуласы. Суу молекуласы билесиңер, 2 водород плюс ага кошулган бир кислороддон турат. Баштай айтканда мол жакта бир кислород, анан ага байланган 2 ковалентный связь менен байланган нелер бар экен? Водород атомдору бар. Вот один конец молекулы плюс несет небольшой положительный заряд, другой отрицательный. Судун жанасын молекуласын карай турган болсоңор, бул жагында могу частичный деп аталат, могу частичный деп көрсөтүлөт. Если жөн эле плюс болсо, ал плюс заряд. А если могу бета анан кийин плюс болсо, ал частично положительный. Толук положительный эмес, положительныйга жакын деген. Ошондо водород атому эмнеге частично положительный зарядды ташыйт. Кислород атом болсо частично негативный зарядды ташыйт. Ошол эле учурда бул жактагы кислород водород атому дагы частично положительный менен ташыйт экен, зарядды ташыйт. Ошон үчүн дагы суу молекуласы эмне деп аталат экен? Диполь деп аталат дейт. Суу молекуласын башча айтканда полярный. Полярный деп да айтса болот. Же диполь деп айтса да болот. Полярный болгон үчүн атомы кислорода способность притягивать электрон в оранжевый. Бул полярный болушуна себеп эмне экен? Полярный болушуна себеп бул жакта могу ковалентный связьте 2 электрон бар. 2 электрон 1 ковалентный связьте түзөт. Ошол эле учурда биздин кислород более электронегатив болгон үчүн электроотрицательный. Башча айтканда электронду өзүнө күчтүүрөөк тартат. Башча айтканда электрондор өзү көбүнчөсү бул жакта 2 атомдун ортосунда жайгаша турган болсо, бул жакта эмне болот экен? Кислородко жакын жайгашат. Кислородко жакын жайгашкан үчүн бул жактар протондордун айынан бул жак көбүнчө положительный зарядты алат. А бул жакта электрондор көбүрөөк болгон үчүн бул жак эмне болот экен? Частично отрицательный зарядты алат. Ошон үчүн дейт суу молекуласы диполь болот же полярный болот дейт. Анан полярный болгону үчүн дагы суу молекуласынын ичинде жайгашкан электрондордун айынан суу молекуласы биринчи полярный болот же диполь болот. Бул биринчи свойствосу. Андан кийин суу молекуласы полярный болгону үчүн дагы 2 суу молекуласы, башча айтканда бул жакта биринчи суу молекуланын кислороду менен экинчи суу молекуланын водороддун ортосунда бир тартылуу пайда болот, связь пайда болот. Бул связьти биз эмне деп айтат экенбиз? Водородный связь деп айтабыз. Водородный связь ковалентный связьга караганда анча эле слабый. Бул связь өтө эле слабый, бирок 2 суу молекуласын бири бирине эмне кылып турат экен? Байлап турат. Ошол водородный связь кыла алат дейт. Башча айтканда суу молекуласынын эң основной свойстволорунун бирөөсү анын водородный связь кыла алышы. Водородный связь кыла алганы үчүн дагы анан суудун ар түрдүү свойстволору келип чыгат. Аларды көрөбүз. Суудун биринчи свойствосу. Суу дейт эмне кыла алат? Суу эмне экен? Суу эң основной растворитель. Башча айтканда суудун ичинде көп веществолор эрийт. Вода превосходный растворитель, полярный фьюз. Эң основной суу кимдерге? Полярный веществоларга растворитель. Мисалы үчүн суудун ичинде краска эрибейт, краска сууга аралашпайт. Эмне дегенде краска эмне? Полярный эмес. Ошол эле учурда бензин сууга аралашпайт, ал дагы полярный эмес. Мисалы үчүн сууга аралаша тургандар эмнелер? Натрий хлорид. Мисалы үчүн натрийдин положительный заряды бар. Ошол эле учурда хлордун болсо отрицательный заряды бар. Ошол үчүн бул экөөсү эмне болот экен? Суудун ичинде эрийт, а краска болсо суудун ичинде дейт эрибейт. В растворе молекулы или ион получают возможность двигаться более свободно, так что реакционная способность вещества разрастает. Если молекула суудун ичинде кенен кыймылдай алса, анын реакционная способность көбөйөт дейт. Мисалы үчүн эмне деген бул? Бир вещество реакция боло алыш үчүн ал жакшы кыймылдап туруш керек. Жакшы кыймылдай алган вещество кыймылдай албаган веществолор реакцияга кире албайт. Мисалы үчүн температура көтөрүлгөндө температура көтөрүлдү деген суудун температурасы көтөрүлдү деген эмне деген? Суудун ичиндеги вода суу молекулалары өтө тез кыймылдай баштады деген. Кыймыл канчалык көп болгон сайын сыртка энергия ошончалык көп чыгат. Ошон үчүн дагы температура көтөрүлөт. А если канчалык температура түшкөн болсо, анда молекулалар ошончалык жай кыймылдайт деген. Бул эмне деген? Мисалы үчүн суу тоңгондо музга айланат. Башча айтканда катуу болуп калат. Молекулалар вообще кыймылдабай калат. Анда ал эмне экен? Ошо тоңуп калат. Башча айтканда канчалык тез кыймылдаса ошончалык температурасы көтөрүлөт, канчалык жай кыймылдаса температурасы ошончалык түшөт дейт.
По этой причине клетка большие сейсмические реакции протекает в водных растворах. То есть очень очень дага реакция больше, чем бинесаны кеймал таптурши гиректи. А очень очень дага сума ошол вишталар көнчө мөлөткен суудун ичинде дейт. Водный растворда кеймалдашат. Водный растворда кеймалдаган үчүн дагы алардын реакциянын способности мөлөткен өйдө болот. Если бир нерсенин ичинде эрибесе кыймылдабай турса, андан анын реакцияга кириши жайыраак болот. Неполярные вещества, например, липидтер отталкивается водой, и ее процесс обычно интегрируется друг к другу. Иными словами, неполярные вещества гидрофобные. Эми бир термин бар. Гидрофобный деген судан корккон деген. Башты айтканда судан качат. Салчын липид, краскалар, ошол эле учурда бензин, ошол окшогон веществолар гидрофобный дейт. Булар башты айтканда суудун ичинде эрибейт. Нерастворимый. Кээ веществолор болсо, мисалы үчүн натрий хлорид ошого окшогондор суудун ичинде эрийт. Аларды биз эмне деп айтат экенбиз? Гидрофильный деп айтабыз. Гидрофильный, гидрофобный деген эки терминди билишибиз керек. Биринчи суудун слойсасы башка айтканда бардык болбосо да көп веществолор өзүнүн ичинде эрит алат дедик. Экинчи слойсасы болсо большая теплоёмкость. Большая теплоёмкость деген бир сууга канчалык энергияны же канчалык кысыктыкты берсек дагы суудун температурасы өтө жай өзгөрөт. Удельная теплоёмкость воду называют количество теплоты, которое необходимо, чтобы поднять температуру 1 кг воды на 1 Цельсий градус. 1 кг эмес, 1 грамм болуш керек. 1 грамм воды. Удельная теплоёмкость деген, удельная теплоёмкость башка айтканда суудукку өтө өйдү. Бул эмне деген? 1 грамм суудун 1 грамм суудун температурасын 1 градуска көтөрүш үчүн өтө көп энергия керек. Мисалы үчүн суу 100 градуста кайнайт. А мисалы үчүн спирттердин кээлери 70 градуста кайнайт. Спирттер тез эле испарение болуп кетет. А суу болсо испарение болуш үчүн өтө көп энергия керек. Башты айтканда суудун удельная теплоёмкость өтө өйдө дейт. Кал 1 калория башты айтканда. Вода обладает большой теплоёмкостью. Это значит, что существенное увеличение тепловой энергии вызывает лишь сравнительно небольшое повышение температуры. Мисалы үчүн дүйнөнүн 75% суу каптап турат. Бул эмнеге мисалы үчүн эмнеге болушу мүмкүн? Күн чыкканда жерге энергия келе баштайт. Ал энергия жердин температурасын өтө тез көтөрүп таштабаш үчүн суу аны эмне кылат экен? Өзүнө сиңирет дагы жердин үстүндөгү температураны мээлүү же медленно кармап турат. Жай өзгөртөт. Мисалы үчүн эртең менен 16-дан баштап 35-ке чейин көтөрүлөт өтө ысык жерлерде. А если ошо жерден үстүндө 75% суу каптабай турганда может температура кечинде минус канчаларга чейин түшүп кетмек, минус 100, минус 200-терге чейин түшүп, күндүз болсо минус плюс 300, 400-терге чейин көтөрүлүп кетмек. Башка айтканда колебание өтө күчтүү болмок. И андай жерде жашоо болмок эмес. Суу дагы ошон үчүн эмне кылат экен? Энергияны күн чыкканда өзүнө сиңирип кармайт дагы, түн киргенде наоборот ошо судагы энергия абага чыгат да эмне болот экен дүйнөгө таркайт. Башты айтканда дүйнөнүн температурасы постоянный условияда иштеп турат дейт. Вода служит для многих клеток организма средой обитания, обеспечивает довольно значительные постоянные условия. Ушундай постоянный температураны түзүп берет, ошол жерде да эмне болот дейт? Жашоо жакшы болот. Если суунун ордуна башка бир вещество болгондо, анда жердин температурасы дейт минустардан баштап плюс канчаларга чейин өтө күчтүү колебания болмок дейт. Большая теплоёмкость ошону айтабыз. Большая теплота испарения. Большая теплота испарения деген суудун испарение болушу үчүн дагы өтө көп энергия керек. Скрытая теплота испарения есть мера количества тепловой энергии, которая необходима сообщить жидкость для перевода. Суудун суюктук акыбалына газга айланыш үчүн дагы башка айтканда көп энергия керек дейт. Это объясняет существование. Бунун эң основной себеби эмне экен? Бул жактагы водородный связьтарын болушу. Суудун свойствосунун эң көбү суудун большая теплоёмкостунун болушу, универсальный растворитель болушунун эң основной причинасы анын водородный связь кыла алышы. Башка веществолор водородный связь кыла алышпайт көптөрү. Большая теплота испарения означает, что отдача организмом даже больших количеств тепла сопровождается минимальным потерям воды, где обязательно ведет к обезвоживанию. Эми биз тердейбиз, мисалы үчүн тердегенде эмне болот? Тердегенде суу испарение болот. Бирок ошол эле учурда тердегенибизде биз организмдин ичиндеги ысыктыкты дагы сыртка чыгарабыз. Мисалы үчүн биз кыймылдаганда молекулалар, ар түрдүү веществолор тез кыймылдайт, тез реакцияга кирет.
ошон үчүн ошонун айынан сыртка энергия бөлүнүп чыгат. Ал энергия болсо сыртка сырт чыкпаса анда организм эмне болот? Күйүп кетет. Организм күйүп кетпеш үчүн ошол энергия эмне болот экен? Суудун испарениясы менен сыртка чыгып кетет. Ошол эле учурда если ичкеридеги энергияны биз суу менен жоготуп атсак, анда энергияны жоготкондо көп сууну жоготпош үчүн көп энергияны эмне менен жоготушубуз керек экен? Аз суу менен жоготушубуз керек дейт. Ошон үчүн ошого суудун кандай свойствосу бар экен? Большая теплота, испарение. Организмдеги көп энергияны аз суудун испарениясы менен сыртка алып чыгып кетет. И организм ошондо эмне болот? Салкындайт. Андан кийин большая теплота плавления. Ошол эле учурда суудун эриши үчүн дагы өтө көп энергия керек дейт. Муз акыбалынан суу акыбалына айланыш үчүн дагы көп энергия керек. Буну өзүңүздөр окуп аласыздар. И плотность и поведение воды близки точки замерзания. Ошол эле учурда суу тоңгондон кийин муз суудун үстүндө калкып калат. Башча айтканда тоңгон муз акыбалындагы суудун плотности суу акыбалындагы сууга караганда жеңил. Башча айтканда эси суу тоңо турган болсо анын тоңгон бөлүкчөсү эмне болот экен? Суудун үстү жагында калат. Ошон үчүн дагы эмне болот экен? Биз бул жакта сүрөттө карай турган болсок суу өйдө жагынан тоңгон үчүн суунун астында жашоо улана берет. А эси муз тоңгондо катуураак болгондо бул ылдыйга чөкмөк. Ылдыйга чөмөк да суу баардыгы ылдыйдан баштап өйдөгө чейин тоңмок мондай болот. Анда суудун ичинде жашаган могу балык же ошо балык дахния ошогон суудун ичинде жашаган баардык организмдер эмне болмок экен? Бир эле кышта кырылып жок болмок. Ошон үчүн муздун плотности дейт, суудун плотностуна караганда жеңил и ошол үчүн дагы суу и муз суудун үстүндө калкып турат. Большие поверхностные натяжения и когезия. Ошол эле учурда суудун суу молекуласы бир суу молекуласы экинчи суу молекуласы менен эмне кыла алат дедик? Водородный связь кыла алат дедик. Бири бирине тартылып турат дедик. Ошол эле учурда суудун эң үстүңкү слою өтө катуу болот. Эң үстүңкү суудун слоюнда водородный связьдер бири бирине катуураак тартылат. Ошон үчүн мого окшогон насекомыйлар эмне кыла алат экен? Суудун үстүндө дейт басып жүрө алат. Бул дагы башча айтканда организмдерге бир шарт түзүп берет. Ошол эле учурда суу молекуласы когезия кыла алат дейт. Когезия деген суу молекуласынын суу молекуласына тартылышы. Мисалы үчүн могу бир дарак. Бул дарактын примерно эми карагай деп эсептей турган болсок, бул дарактын примерно бою 100 метр көлөмчөсү. Чоң карагайлардын. Ошондо суудун тамырдан баштап бул жактан өйдөгө чейин чыгыш үчүн өтө күчтүү насос керек. Алдай насос мисалы үчүн тамырда жок. Суу эң основной свойствосу суу бияктан испарение болот. Испарение болгондо суу молекуласы бияктан испарение болгондо ал өзүнөн кийинки суу молекуласын бул жактан тартат. Ошондо ар бир суу молекуласы бири бирин тартып отуруп эмне кылат экен? Суу молекуласы дейт кислема аркылуу же өсүмдүктүн ичинде сосуктар аркылуу өйдөгө тартып чыгат дейт. Ошол эле учурда суу молекуласы когезия кыла алат. Башча айтканда өзү менен өзү тартылат же өзүнүн ортосунда водородный связьди же суу молекуласынын тартышын когезия деп айтабыз. Ал эми суу молекуласынын башка бир веществого башча айтканда сосуктардын стенкасына да байлана алат. Бул жакта сосуктардын стенкасына байланып ылдыйга түшүп кетпешине тоскоол болот. Башча айтканда аны эмне деп айтат экенбиз? Суу молекуласынын башка бир затка байланышы же тартылышы болсо адгезия деп айтабыз. Когезия, адгезия деген ушундай терминдер бар. Когезия это сплетение молекул физического тела друг с другом по действиям сил притяжения. Бири-бирине тартылат деп бул жакта биз суу түшүнүп көрөбүз. На поверхности жидкость существует, поверхностное натяжение, результат действующего между молекулами сил когезии направлено внутрь. Суудун үстүндө эмне бар дедик? Поверхностное натяжение өтө күчтүү дейт. Почти тогда суудун поверхности катуу болот. Благодаря поверхностному натяжению жидкость стремится принять такую форму, что площадь ее поверхности была минимальной, где форма шара из-за жидкости самое большое поверхностное натяжение у воды. Поверхностное натяжение эң күчтүү эмне бар дейт? Сууда бар дейт. Мисалы үчүн бул эмне деген? Если биз бир тамчы сууду жерге төгө турган болсок, мындай отуруп, ал көбүнчө мындай капля түрүндө топтолуп турат. Бул деген өйдө жагы бири бирин катуу тартып топтоп турат деген. А если ошол эле учурда бир капля майды төгө турган болсок, май бүтүп чачылып кетет, жайылып кетет. Башча айтканда майдын поверхности бири бирин өтө катуу тарта албайт. Ошол үчүн дагы воданын дейт поверхностнын натяжениясы эмне болот дейт? Максимум же
en çok. O yüzden için daha su bizim en asalmay işte. Некоторые важные биологические функции воды обеспечивают поддержание структуры салчин организмден почти тунда скелет турундай перформана карма структуран же формана кармагана жардам берет дейт. Суши растворителем среды для диффузии. Растворитель болуп эсептелинет дейт. Ошол эле учурда заттардын диффузиясына, заттардын таркалышына жардам берет. Участвует в реакциях гидролиза. Гидролиз деген реакцияларда катышат. Буну бир аздан көрөбүз. Суши среды обитания для водных организмов. Суда жашаган организмдерге среда обитания болуп берет дейт. Суши среды, которые происходят оплодотворение. Салчын оплодотворение. Башка реакцияларда эле оплодотворение да эмне болот дейт? Суда болот дейт. Обеспечивает распространение семян, гамет, личиночной стадии, почти когда артурду организмдердин личинкаларын, спораларын, уруктарын ташылышына жардам берет, почти когда размножение дагы өзүнүн таасирин деп көрсөтөт дейт. Некоторые важные биологические функции воды, то есть что-то будет тогда растения ларда дает озмоз, озмоз это клетканын основной форма сангармагана жардам берет фотосинтез катышат дейт, обеспечивает транспирацию, также транспорт неорганических ионов и органических молекул, то есть что-то артуру органические неорганические молекулалар сосудтардын ичинде же флоемалардын ичинде иштолор ташылат. Ошолор ташылаткан жана адам экен суудун ичинде ташылат дейт. Башка айтканда транспортная функциясы бар. Обеспечивает прорастание семян. Уруктун өсүшү үчүн да эмне керек экен? Суу керек дейт. Башка айтканда суудун организмде өтө көп функциялары бар. Животнойлорда кездешкендерин өзүңүздөр окуп аласыздар. Бул мисалдар берилген. Так, ошо менен биринчи сабак бүттү.